Саламатсыздар бардактуу телекөрүүчүлөр, жалпы Арена телепрограммасынын көрөрмандары. Сиздер менен кайрадан КТРК Спорт аркылуу учурашып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүнкү маегибизге чакырып өтмөкчүбүз. Кызматыңыздарда бүгүн мен Зайрат Эсенбай, сиздер менен грек-рим күрөшү жана ошондой эле Жоламан Шаршембековдун жакында эле жараткан дүйнө чемпионатындагы ийгилиги тууралуу кеп кылмакчыбыз. Баардыгыңыздарды экранга жакыныраак чакырып өтөлү. 65-66-02 сандары жана ошондой эле 35-35 кыска сандары сиздер үчүн иштейт. Андыктан бүгүн активдүү болуп, бүгүнкү конокторубузга суроолорду берип турушуңуздарды өтүнмөкчүбүз. Анда эмесе биздин студияда жакында эле дүйнө чемпионатында Венгриянын Будапешт шаарында өткөн дүйнөлүк биринчиликте өз салмагында күмүш медалды тагынган Жоламан Шаршембеков, саламатсызбы? Жана ошондой эле Жоламан Шаршембековдун жакын досу, грек-рим күрөшү боюнча спорт чебери Азиз Замиров, саламатсызбы? Бүгүнкү биздин мына ушул студияга чоң ийгилик менен Жоламан келип отурасыз. Буга чейинки дүйнө чемпионатында мына ушул 55 килограмм салмакта финалдык бөлүккө чыгып, эми биринчи орун болбосо дагы күмүш медаль кыргыз спортунун, кыргыз грек-рим күрөшүнүн тарыхындагы чоң жетишкендик болду. Биринчиден куттуктап өтмөкчүбүз. Бул жеңиш кыргыз элиники экендигин айтып өттүк чындыгында. Жана ошол дүйнө чемпионаты жөнүндө кеп кылсак, даярдыктар кандай болгон жана ошол чемпионаттагы алгачкы беттештер тууралуу айтыңыз. Саламатсыздарбы? Бул дүйнө чемпионатына аябай көп даярдандык. Мен негизи күрөшкө келгенден баштап эле дүйнө ушул мелдешке дайындан жүрөм десем деле жаңылбайм. Биз бул жакын арада Алматыда сбор өттүк. Алматыда 15 күн сбор өтүп, Казакстандын сборный командасы менен Кыргызстандын сборный командасы чогуу сбор өтүп, жакшы дайындандык. Анан кийин Алматыдан ары международный турнирге барып келдик. Нестеренко деген. Ал жактан кийин Кыргызстанга келип, Кыргызстанда Ысык Көлдө, Аврора деген жерде сбор өттүк. Жакшы карап атты агайлар бизди. Жакшы бардык, сборлор жакшы өттү. Ооба, чындыгында даярдыктар жогорку деңгээлде болгондугу мына ушул дүйнөлүк чемпионатта 55 килограмм салмакта медаль алууга жардам берди. Жана ушул дүйнө биринчилигиндеги мыкты балбандардын арасында, бул жолкусунда жаштар арасында эмес, чоңдор арасында күрөшүү эмнеси менен айырмаланды жана кандай атаандаштар туш болду? Биз албетте ал спортчуларды дагы билип көрдүк, бирок сиз мына ушул килем үстүндө күрөшкөн спортчу катары айтсаңыз, кандай болду? Албетте чоңдор арасында жана жаштар арасында күрөшүнүн айырмасы аябай чоң. Жаштар арасында айта кетсем, алардын опыты аз жана көптөгөн катаалчылыктарды кылат. Ал чоңдор арасында ал жакта бардыгы опытный, уже бардыгы күчкө толуп калышкан жана катаалчылыкка да алар көбүнчө жол беришпейт. Бирок чындыгында жаштар арасындагы чемпионаттардан, эл аралык мелдештерден мына ушул чоңдор арасындагыга кошулуп дароо эле ийгилик жарата баштадыңыз. Ошол эле Азия чемпионатын айтышыбыз керек, Бишкекте өткөн. Чындыгында япониялык спортчуга каршы аягына чейин күрөшүп мүнөзүңүздү көрсөтө алдыңыз жана дүйнө чемпионатынан дагы куру келген жоксуз. Жана ошондой эле бүгүнкү Жоламандын жакын досу Абдулазиз Замиров экендигин буга чейин айтып өттүк. Спорт чебери, грек-рим күрөшүндө Жоламан менен биргеликте жүрүп, мына ушул тажрыйба топтоп жүргөн спортчулардын бири. Жоламандын беттешин көрүп атканда кандай сезимдер болду жана күрөшүп атканда кантип жан тартып турдуңар, ошол жөнүндө айтсаңыз? Жоламан досум күрөшүп атканда мен дайыма эле карап отурам. Андан көзүмдү албайм эч качан. Ал күрөшүп атканда өзүм күрөшүп аткандай болуп, аябай кыйналып, денемде ар кандай сезимдер болуп, кыйналам кадимкидей. Бул канчалык кыйналган сайын мен да ошончолук кыйналам. Бул утулуп калса мен кадимкидей ыйлагым келет, мындай өзүмдү жаман сезип, настроением жок, көпкө чейин жүрөм да. Утса кадимкидей сүйүнөм. Муну сүйүнүч менен жана кайгысы менен дайыма тең бөлүшөм жанынан. Түшүнүктүү. Чындыгында бир гана жакын дос эмес, Кыргызстандын баардыгы жан тартып турду. Бул эң эле күчтүү дүйнөдөгү мыктылардын баардыгы чогулгандан кийин чындыгында улам кийинки баскычка бир дагы атаандашка упай бербестен өтүп атты да.
Анан Жоламан алдыдагы мына ушул бул балбандарга каршы болгон беттешке чыгарда бир дагы упай бербейм деген максат болдубу же ушул артыкчылыктын натыйжасында эле болуп калып жатты? Ошону айтсаңыз. Жок, менде андай ой жок болчу. Мен максатым чыгып аны күрөшүп утуш керек болду. Мен өзүм агайым айткан атаандашка чыгар менен биринчи секундадан баштап атака кылыш керек. Жакшы борец, эгер жакшы борец болгон келсе биринчи минутадан баштап уже коолаш керек депчи. Мен өзүмдүн агайым айтканын угуп биринчи минутадан баштап коолап аларды тезирээк утканга аракет кылдым. Негизи бул сезон чоңдор арасындагы алгачкы сезон да. Анан Бишкекте өткөн Азия чемпионатында башталгандыгы кандай мүмкүнчүлүктөрдү, артыкчылыктарды берди? Анткени өз мекенинде күрөшкөн балбан баары бир жакшыраак, жогорураак жыйынтыкты көрсөткөнгө аракет кылат да. Мисалы спорт ордосундагы көрөрмандардын көбү Жоламан деп жан тартып турушкан, ал дагы чоң жардам берген болуш керек. Ушул Азия чемпионатынан башталбады эле баардыгы. Албетте, өзүмдүн кыргыз элинде, өзүмдүн үйүмдө өтүп атса, жана кыргыз элиң сен үчүн бакырып атса, Жоламан деп колдоп атса, ушунчалык чоң колдоо болот, дух ушунчалык аябай чоң дух аласың. Утулуп калбасам экен деп ойлойсуң, аракет кыласың аябай көп. Түшүнүктүү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетебиз, 35-35 кыска сандар иштөөдө. Силер мына ушул смстерди жөнөтүп, Жоламан жана Азизге суроолорду узатсаңыздар болот. Биздин кыска сандарга келген смстер бар, тааныштырып өтөбүз. Жоламан, утканыңда өкмөт акча бердиби дейт? Кандай сыйлыктар каралды же ушул сыйлыктар бар экендиги айтылдыбы, ошол тууралуу айтсаң? Бул спорт комитетинен берилди. Ошол жактан эле берилген. Жакында беришет деп ойлойм. Ооба, чындыгында ушул эл аралык мелдештерде кыргыздын желегин желбиретип жүргөн спортчулар эч кандай көңүлсүз калбайт деген да үмүтүбүз бар биздин. Бул тууралуу дагы алдыда маалыматтар менимче чыгат. Жана буга чейин чындыгында рекорд тууралуу сөз кылганбыз. Канат Бегалиев 2006-жылы ушул рекордду койгондо дүйнө чемпионатында күмүш медалды жеңген, өз социалдык баракчаларынын бирине мен жеңбеген алтын медалды Жоламан жеңсин деген да пикирин калтырды. Жана бул колдоолор чындыгында жакшы жардам берди да. Анан 19 жашта рекордду жаратуу кандай экен? Ушул баардык массалык маалымат каражаттары журналисттердин басымы болгон жокпу азыр? Мен өзүм утканда анчалык деле 19 жашта уттум деп башка чувстволор жок деле болгон. Анан бул жака келсем элдин баардыгы 19 жашта уттуң, баардыгы куттуктап ушундай рекордду бияка келгенде билдим дебейсиң? Бул жакта келсем аябай ушунчалык деңгээлде тозот деп ойлогон эмесмин. Аябай жакшы тозуп баардыгы куттукташканда анан ойлодум. Ооба, жана Азиз, буга чейин биз сөз кылып калдык. Өз убагында Жоламан менен мыкты бир атаандаштардан болчу экенсиңиздер да, күрөшүп жүргөн учурлар. Ошолор тууралуу айтсаңыз. Мен эң алгач Жоламан экөөбүз бири бирибизге соперник болуп, бул 8-нчи классымда баштаганбыз, экөөбүз соперник болуп. Ошол учурдан баштап экөөбүз күрөшүп баштаганбыз. Ошол учурда 8-нчи классыбызда Таласта Канат Бегалиевдин атындагы турнирде экөөбүз финалга чыгып калганбыз. Ошол жерден мен Жоламан досума утулуп калгам. Андан кийин дагы кийин күрөшүп жүрдүк экөөбүз дагы. Андан кийин Бишкекте Москальченко деген турнир бар болчу. Ошол жерден да күрөшүп, ошол жерден утулуп калдым ал жерден дагы. Андан кийин уже экөөбүз 9-нчу класс болдук. Андан кийин мен кичине весим көтөрүлдү. Кайра Жоламандын веси көтөрүлдү. Жоламан өйдөнкү веске өттү. Мен ылыйкы весте калдым. Ошол менен 9-нчу класста Жоламан Ысык Көлдө өткөн чемпионат Кыргызстанда 46 салмакта чемпион болду, а мен 42 салмакта. Азыр кандай? Буга чейин күрөшүп жүрчү экенсиздер жана азыр ойноп же машыгуу максатында күрөшүп калган учурлар болобу?
машып калган учурларда, экөөбүз ойноп калган учурлар болот, ооба, албетте. Азыр деле жоламан досум мындай экөөбүздүн күрөшүбүз, мен буга утам деп айта албайм. Экөөбүз мен будан утулуп калам да азыркы учурда. Бирок чындыгында бардык алдыдан кени Азиз дагы болгон 19 жашта, андыктан келечек алдыда деген сөздөрдү айтсак болчудай. Жана буга чейин ушул аэропортко конгондон кийин пресс-конференция өттү, журналисттер өздөрүнүн суроолорун берди. Жана ал жакта машыктыруучуңуз Хаким Махмудов жоламан келечекте 60 килограмм салмакта күрөшөт. Анткени 55 килограмм салмак категориясы Олимпиада оюндарынын алкагында жок деп айтып өттү. Негизи 55 салмак менен 60 салыштырсак, эки салмакта күрөш кандай жүрүшү мүмкүн сиздики? Азыр 60 өтөйүн аткам. Албетте 60 күчтүү байкелерибиз бар. 60 оңой болот деп ойлойм. Күчтүү болот деп ойлойм 60. Негизи буга чейин ушул 55-60 килограмм салмакта жол салып койгон чоң мыкты балбандар бар да. Ошол эле Арсен Эралиев, Калбек Жолчубековду айтып өтсөк болот. Түмөнбаев дагы өз чөрүндө Олимпиада оюндарында ийгилик жараткан. Жана алардын ийгилигин кайталоо канчалык деңгээлде оор же оңой болот деп ойлойсуз? Жана алардан азыркы учурда эмнелерди үйрөнүп атасыз? Мен азыркы байкелерим менен аябай чоң мен үчүн аябай үлгү болуп атат. Кыргызстандын башкы Кыргызстандын сборный Кыргызстандагы байкелерим эң күчтүүсү менмин. Байкелеримден мен аябай чоң үлгү алып атам. Бардык жакшылык жактарын өзүмө алып атам. Мен билбеген нерселерди алар келип үйрөтөт. Мен мисалы өзүмдүн байкелерим ушул 60-тагы байкелерим мени колдоп ушулга чейин мен мага өзүнүн опыттарын үйрөтүп келсем деле десем деле болот. Кыйын болот го. Ооба, чындыгында бирок эми ал ийгиликтерди кайталоо эми эртерээк мындан дагы рекордтор көбүрөөк болушуна биз тилектешпиз. Ал учурда урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге сала кетебиз, 35-35 кыска сандар иштөөдө. Суроолорду смс аркылуу узатсаңыздар болот. Жана ошондой эле 65-66-02 сандары сиздер үчүн иштейт. Түз байланышка чыгып, кызыктырган суроолорду берип чалсаңыздар болот. Жана ошондой эле көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү акысыз жарыя жана рекламаларды жүргүзүүдөгү ыңгайлуу Lalafo сайт экендигин айтып өтөбүз. Телефонуңузга Lalafo уюлдук тиркемесин жүктөп, активдүү колдонуучу болуңуз демекчибиз. Жана кийинки суроолорго өтөбүз. Эгер көрөрмандардан болсо дагы, албетте биз катарлаш бермекчибиз. Негизи эле ушул акыркы учурларда грек-рим күрөшү болобу, ошол эле эркин күрөш болобу, эл аралык деңгээлде эркин күрөш боюнча азырынча чоң ийгиликтер болбосо дагы, ал жакта да таланттуу спортчулар бар. Грек-рим күрөшүндөгү жаш спортчулардын чыгып келе жатышына жана эртерээк эрте эле ушул рекордторду коюп ийгилик жаратып жаткандыгынын себеби эмнеде деп ойлойсуз? Азыркы учурда грек-рим күрөшү абдан өнүгүүдө. Ал балдардын агайынан жана өзүнөн деп ойлойм. Аябай көп эмгектенип, эмгеги чоң болсо, жаш болобу, кеч болобу, бул айырмасы жок деп ойлойм. Эмгектенсең, Аллахым өзү берет деп ойлойм. Ооба, чындыгында эмгек аркылуу, талкпас машыгуулар аркылуу спортчу өзүнүн максатына жетип келет. Жана көпчүлүктү эле кызыктырган суроо болушу керек. Негизи буга чейин билбегендер дагы бар. Күрөшкө кайсыл жылы, кандай кырдаалда келдиңиз эле жана Хаким Махмудов агайда машыгып баштаган күндөн бери кандай окуялар болду, кантип келгенсиз, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Мен өзү биринчи класста айылдан Таластан окугам. Анан экинчи класста шаарга келип, шаарда окуп, үчүнчү класста байкем күрөшкө барып жүрчү. Мени күрөшкө байкем апарган, өзүмдүн байкем. Жаңы апарганда Махмудов, Хаким Махмудович агайым апарган. Ал жака жаңы барганда байкем Хаким агайдагы эң жакшы окуучусу менен күрөштүргөн. Анан эң жакшы окуучусун утуп алгам. Анан Хаким агай мени оо деп колуман кармап, будан чыгат деп айткан. Булардан чыгат деп. Окуяларды айтып кетсем, Хаким агай тренировканын алдына кирерде дайыма Куран билбеген адам эме балдарды
бир комнатага камап коюп туруп, эми Куранды берип туруп, жаттаткызып туруп, анан кийин жаттагандан кийин киргизсе да. Дагы жакшы окуялар болот. Өзүнүн бамбук ар болчу Хаким агайымды. Тентекти кылгандарды жаткызып чапчы. Анан тентек кылбайын деп аракет кылып, жакшы тренировка кылып. Ну, чындыгында машыктыруучулар канчалык дисциплинаны тартипти талап кыла турган болсо, ошончолук спортчундан ары өнүгүп, ийгиликтерди жаратууга жөндөмдүү болот эмеспи? Бизге кыска сандарга 35-35 номерларына келген SMS бар. Ыйлаган күндөр болду эле дейт. Азиз, айтсаңыз, уттуруп коюп, балким ошол эле жоломанга уттуруп коюп, ыйлаган күндөр болду эле. Негизи эле мелдештердеги мына ушул утулуп калган учурлар кандай болот? Утулуп калган учурлар аябай мен үчүн жаман. Бул жоломан досума утулганда ал убакта деген өзүм мен ошол талас жергесине, өзүм талас жергесинен болом. Ал жакка мен ооруп, бияктан ооруп кеткен болгом да. Анан ошол жакта эле жүрүп, эз алып жүрүп эле анан ошол Камат Бегалиевдин соревнованиясына чыгып калганбыз. Эч тренировкам жок эле. Эки күн коверго кирип тренировка кылгам. Анан жоломан досума утулуп калганда мындай анчалык деле кейиг эмесмин. Анткени айткам мен өзүмө, мен азыр тренировкам жок, даяр эмесмин депчи. Чындыгында андай күндөр тескерисинче спортчуга күч кошот. Жоломан негизи эл аралык деңгээлде утулганда өзгөчө бир спортчуну кайгыласа керек. Ыйлаган күндөр болду эле дейт. Ыйлаган күндөр утулганда ар бир эле спортсмен жаман спортсмен эмес, ар бир эле адам жаман көрөт болуш керек. Мен да аябай жаман көрөм. Утулганда ыйлаган күндөр болгон, аябай көп болгон. Эл кыргыз элин күтүп отурса, ата энеңди күтүп отурса, жана башка жакын адамдарын күтүп үмүттөнүп отурса, сен бул жакта ал үмүттү актай албай утулуп калсаң ыйлагың келет. Ыйлаган күндөр болгон. Бирок мындан ары чындыгында андай күндөр азыраак болсун деген үмүтүбүз бар. Кандай гана мелдештер болбосун, биздин азыр грек рим күрөшү боюнча чыгып келе жаткан жаш таланттар, ошол эле эркин күрөшү боюнча ийгиликтер катарлаша келе берет деген да үмүтүбүз бар. Жана кийинки суроого кайрыла турган болсок, негизи эле азыркы учурдагы сиздин салмактагы Кыргызстандын ичинде кандай дагы башка күчтүү спортчулар бар? Аты жөнүн атап кете аласызбы? Мен үчүн ар бир эле менин каршылашым мен үчүн күчтүү деп ойлойм. Ал ичинде Кыргызстанда көп аябай. Анын ичинен күчтүүлөрү бул өзүбүздүн байкелерибиз. Кичинекей кезде бул байкемди карап ушундай болсо экен деп Калыбек байкебизден, Калыбек Жолчубеков байкебизден үлгү алып ушундай күрөшсөм экен деп кыялдансын. Азыркы учурда мен каршылашым десем деле жаңылышпайм. Бирок канча да мен каршылашым болобу, мен үчүн ал менин байкем. Мен аны сыйлайм, жакшы көрөм. Жана Тейшев Рустам байкем. Ал дагы Кыргызстанга көп салымын кошкон. Ал байкемди да аябай жакшы көрүп сыйлайм. Ушу байкелерим дагы соперниктерим көп, анын баарын айтып отурсам бул жерде. Ооба, чындыгында качан гана өлкө ичинде атаандаштар бири бирине татыктуу күчтүү боло турган болсо, андан кийин гана өлкө чегинде ушул өлкөдөн сырткары ийгилик жаратууга мүмкүн да. Негизи эле дүйнөлүк деңгээлде азыр кайсы спортчуларды эң эле чыныгы күчтүү атаандаш катары кабыл алуудасыз? Балким ошол эле Элдениз Азиздин айтабызбы, же Шота Танакурабы, Азия чемпионатындагы атаандаш? Кимди айтсак болот? Дүйнө боюнча азыркы атаандаштар көп, аябай көп. Бардыгы дүйнө боюнча бардыгы жөнөкөй адамдар эмес. Бардыгы өзүнүн мамлекетинин жеңүүчүлөрү жана көптөгөн чоң турнирлердин жана көптөгөн чемпионаттардын жеңүүчүлөрү. Көп деп ойлойм, анын баарын атын атап айта албайм го. Түшүнүктүү. Биздин 35-35 сандарыбызга келген суроо бар. Канча жолу байгеге ээ болдуңуз Азиз дейт? Азиз, сизге багытталган суроо. Мен ушул 9-классында
Кыргызстан биринчилигин уткан кадеттер арасында. Анан Азияга барып, Азиядан тилекке каршы утулуп калдык. Кая кийин эле 2016 жылы кайра эле чемпионат Кыргызстанда уткам. Анан кайра алдыда да Азияга барып, тилекке каршы утулуп калдык. Кыргызстанда өткөн мелдештерден бул Панфилов соревнованиясын былтыр чемпион болуп мастер спортта болдук, Кудай буюрса. Ошол эле соревнованиялар бул. Ооба, бул дагы болсо чындыгында чоң ийгиликтерден деп айтып өтсөк болот. Анткени мындан аркы эл аралык деңгээлдеги турнирлерди жеңүү үчүн дагы ушундай төмөнүрөөк даражадагы турнирлерди да жеңиш керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетебиз, 65-66-02 сандары жана 35-35 кыска сандары иштөөдө. Ал учурда биз Жоламан Шаршембековдун дүйнө чемпионатындагы жараткан ийгилиги тууралуу видео сюжетке көңүл бурмакчыбыз. Ар бир беттеши кандай өткөндүгү тууралуу баяндап бермекчибиз. Анда эмесе көңүлүңүздөрдү бурабыз. Венгриянын Будапешт шаарында спорттук күрөштүн үч түрү боюнча дүйнө чемпионаты өттү. Эркин күрөш, грек-рим жана кыз келиндер арасындагы күрөш боюнча кызуу беттештер жүрдү. Жалпысынан мелдеште 30 медаль топтом ойнотулду. Кыргызстандын атынан барган спортчулардын ар бири медаль менен кайтып келе албаса да, күйүрмандар алардан дагы да болсо үмүтүн үзгөн жок. Грек-рим күрөшү боюнча 55 кг салмакта Жоломан Шаршембеков финалдык баскычта күрөшүп, күмүш медальга ээ болду. Алгачкы квалификациялык раундда күрөшкөн жок. Дароо эле 8-1 финалдык тепкичтен баштоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Түштүк Кореялык Кёдон Сонго каршы чыгып, алгач биринчи упайын активдүүлүгү менен алса, андан соң партерден көтөрүп кетүү менен 4 упайлык ыргытуусун ишке ашырды. Мындай артыкчылыкты жаратып, токтоп калбастан дагы 2 упайлык ыкмасын ишке ашыра алды. Кайрадан эле партерден 2 упайлык айлантуусун жасап, эсепти ишенимдүү түрдө 9-0 айландырды. Ошентип биринчи терешинде Корея балбанына бир да упай бербей кийинки чейрек финалга жетип барды. Барган сайын өз ара мыктылар гана бири бирине каршы чыга тургандыгы анык. Чейрек финалда Армения балбаны Норай Рахоянга туш келди. Бул спортчу да 8-1 финалдык баскычта атаандашын 9-0 эсебинде жеңип алган. Демек кимиси күчтүү экендигин аныктоо бөлүгү күтүп турду. Калыстын ышкырыгы жаңырар замат, өзү сүйгөн ыкмасынын жардамы менен атаандашынын артына өтүп көтөрүп алууга жетишти. Анын негизинде 4 упайлык ыргытуусун ийгиликтүү жасады. Андан соң армениялык балбандын жан баш ыкмасына түшпөй, контраракет менен белден алууга жетишип, дагы 2 упайга ээ болду. Акыркы ыргытуусу өтө кооз болуп, Жоломанга 4 упайды берди. Натыйжада чейрек финалда Ахоянды 11-0 жеңди. Ал эми жарым финалда Түркия балбаны Экрем Өзтүрк менен күрөштү. Быйыл Дагестанда өткөн Европа чемпионатында коло байгени жеңген түрк спортчусу оңой атаандаш эмес болчу. Физикалык жактан даярдыгы мыкты экендиги байкалып турду. Бирок алгачкы мүнөттөрдө пассивдүү күрөш жүргүзгөндүгүнө байланыштуу, Жоламанга бир упай берилип, Өзтүрк партерге жайгаштырылды. Андай абалдан түрк балбаны оңой чыгып кеткени менен, андан ары эскертүүгө туш болуп, биринчи бөлүк жыйынтыкталды. Ушул эле беттештин экинчи бөлүгү башталар замат, Жоламан атаандашынын артына өтүп кетүүгө жакын болду. Бирок каршылашы трикодон кармап токтоткондугуна байланыштуу, калыс адилеттүү чечим менен 2 упайды Шаршембековго кошту. Андан соң кайрадан артка өтүүгө жетишип, дагы 2 упайга ээ болду. Беттештин бүтөрүнө 1,5 мүнөт калган учурда Өзтүрктүн артына өтүп, 2 упайлык айландырууну жасай алды. Демек жарым финалдык бөлүктү да ишенимдүү 9-0 эсеби менен жеңип алды. Ошентип Кыргызстандын намысын финалда коргой турган жалгыз спортчу болду. Канат Бегалиевдин 2006 жылдагы ийгилигинен кийин мындай окуя болгон эмес. Демек тарыхты жаңыртууга жакшы мүмкүнчүлүк болду. Бирок 19 жаштагы Жоламанга чечүүчү бөлүктө бир аз тажрыйба жеткен жокпу? Атаандашы азербайжандык Элденис Азизлиге биринчи орунду жана дүйнө чемпиону наамын алдырып койду. Ошентсе да кыргызстандык күйөрмандарды өзүнүн таама ыкмалары менен жана жаш болсо да чоңдор арасында Тайманбай күрөшүүсү менен таң калтыра алды. Мындай деңгээлде уланта бере турган болсо, бир гана дүйнө чемпиону эмес, келечекте олимпиада чемпионун да көрүп каларбыз. Дүйнө чемпионатында күмүш медаль жеңип келген Жоламан Шаршембеков тууралуу биз маек бизди улантмакчыбыз. Баардыгыңыздарды кайрадан экранга жакыныраак чакырып өтөлү. Бүгүн 65-66-02 сандары жана ошондой эле 35-35 кыска сандары сиздер үчүн иштөөдө. Ошол эле учурда көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү акысыз жарыя жана рекламаларды жүргүзүүдөгү ыңгайлуу Lalafo сайт экендигин эсиңиздерге сала кетебиз. Андан тышкары телефонуңузга ыңгайлуу Lalafo уюлдук тиркемесин жүктөп, кызматын активдүү колдонсоңуз болот. Кийинки мына ушул тема үй бүлө темасына кайтсак, дээрлик ата энеңиз мына ушул дүйнө чемпионатында
дүйнө чемпионат учурунда кандай колдоп туруп туруп келгенден кийин балким эмоциялар менен бөлүштүбү, кандай узатышты ошол тууралуу айтсаңыз. Мен үй бүлөм боюнча айтып кетсем, мен өзүм 4 бир тууганмын. Бир байкем, анан 2 карындашым бар. Мен дүйнө чемпионатына кетейин деп атканда, мен атам бар эле мени колдоп, мен үчүн жан тартып күйүп атты болуш керек. Жана мен билем атамды, мен күрөшөрдүн астында эле түн менен уктай албай эле кыйналып эле ошентип да ар бир чоң-чоң сарнайлардын астында ушундай болот. Бунусуна деле мен үчүн дуа кылып, ата энем мен үчүн мен күрөшүп атканда өзү күрөшүп аткандай болду го деп ойлойм. Ооба, чындыгында спортчуга ата энеси күйгөндөй, ата энеси жан тарткандай башка эч ким жан тарта албаса керек. Андыктан бул жеңиш чындыгында аларга дагы да болсо чоң белек болуш керек. Жана биздин кыска сандарга келген суроого жооп бермекчибиз. Сиздин жашоодогу мына ушул машыгуулардан же болбосо мелдештерден сырткаркы салмагыңыз кандай дейт жана азыркы мелдештердин жаңы форматы жагып жатабы же ыңгайлуубу дейт. Мен өзү 55 күрөштүм. Азыркы учурда весим 65, жаңы эле түшкөн. Өзүмө восстановление болуп өзүмө келдим. Өзүм 8 кило куудум чемпионат мирага. Азыркы правила, азыркы мелдештин правиласы жакшы, мен үчүн жакшы эле. Веске түшүп, сразу 2 сааттан кийин күрөшүп. Мен үчүн мага жакты, мага жакшы эле. Ооба, бул темага алдыда дагы кайтмакчыбыз. Кийинки 60 салмак килограмм тууралуу дагы мына ушул пикириңизди укмакчыбыз. Бул дүйнө чемпионатына кетер алдында Жоломанга достору дагы чоң жардамын беришкен. Ошол досторунун бири Азиз Замиров бүгүн студиябызда. Ошол кандай жардамдарды бердиңиздер? Ошол тууралуу айтсаңыз, достор бир муштум катары Жоломанды колдоп жөнөткөн экенсиздер да? Ошол тууралуу айтсаңыз. Жоломан досумдун бул сборго кеткенде эле жанында боло албай калбасак, калган учурда дайым жанындабыз. Буга ар кадайым өзүбүздүн билген нерсебизди айтып, Кудайым буюрса утасың деп ар кандай настройлорубузду берип, өзүбүздүн колубуздан келген бул тренировка кылып жатканда, вес кууп жатканда жанына келип, буну артынан түртүп, кулагына сүйлөп ошентип жардам берип жаттык. Тренировка бүткөндөн кийин массаж жасап, эз алтып, кийимдерин көтөрүп ошентип жүрдүк. Анан тышкары дагы бир Тилек деген досубуз бар. Ал досубуз дагы Жоломанды баарыбызды кай жерге барбасак машинасы менен ташып жүрдү. Ушул жардамды Жоломан кандай алды болду экен? Өзүнүн оозунан угуп көрсөк. Досторума чоң рахмат. Бул мен вес кууп, мен дайындалып атканда булар чок эле менен вес кууду десем деле болот болуш керек. Мен кыйналып кыйналып атканда ар дайым жанында болушту, күнү түнү жанында болушту. Мен менен жатып, мага настрой берип, жатарда досум утасың деп жакшы сөздөрүнөн айтып, Абдулаевич досум дайым жанында болот. Сборлорго кетип калбасам эле, а так экөөбүздүн жүргөнүбүз бир жерде дайым чогуу жүрөбүз. Мен вес кууп жүргөндө мага бирөө чай алып келип берет, бирөө чуркатып, бирөө массаж жасап берет. Кел досум, мынтай кылайын, тигинтай кылайын дейт. Эч эмеле болбой десем деле болбойт. Чоң рахмат ушул досторума. Анан айтып кеткендей эле Тилек деген досума чоң рахмат. Мени машинасы менен бардык жака жеткизип жүрдү. Нар мен кайка айтсам ошол жака жеткизип жүрдү. Жана башка досторумдун баарына рахмат. Бакы досума да рахмат. Ар дайым жанында жүрдү. Бардык досторума эле рахмат. Мени колдогон баарына эле, бардык досторум болобу, классташтарым болобу, бардыгына рахмат. Рахматым айткым келет. Мага аябай чоң жардамыңар чоң десем жаңылышпайм. Чоңдор арасында күрөшүп, Кыргызстанда эмес, Кыргызстанда эле эмес, дүйнө мына ушул көрөрмандарындагы таң калтырып жүргөн Акжол Сулайманов дагы бар. Акжол Махмудов дагы айтсак, Акжол Махмудов бар албетте. Кал Сулайманов дагы эстеп кеттик. Ал дагы чоң ийгиликтерге жетип жүрөт. Негизи Акжол Махмудов менен жана Азиз менен достук качан башталган?
Негизинен балбандар менен дос болуу бул өзгөчө бир мотивация берет да. Албетте, ак жол менен мен 2015 ак жол менен дагы айс менен дагы 2015 эмеге сборго көлгө барганда тааныштык, жакын тааныштык. Ошо жактан жакын болдук. Анан каяка чыкпасак дагы чогуу чыгып жүрдүк. Айс менен дагы Азияларга чыгып жүрдүк. Ак жол менен да чогуу эле чыгып чемпионат мерлерге да чогуп чыгып жүрдүк. Анан убакыт өткөн өтүп анан бир бүткө аябай жакын болуп чогуу жатып бир комнатада сборлордочу. Бир бирибизге жардамыбызды берип, поддержка берип, бири бирибизге чогуу жүрүп, ушинтип аябай жакын достордон болуп кеттик. Түшүнүктүү. Бүгүн дагы биздин судьябызга Жоломон менен Ак жол бирге келиш керек болчу, бирок мына ушул машыгууларына байланыштуу Ак жол жана машыктыруучусу Хаким Махмудов тилекке каршы келе алган жок, бирок кийинки эфирлерде, кийинки маектерде келет деген дагы үмүтүбүз бар. Бизге келген суроолор бар. Машыгып жатканда кызыктуу окуялар болду беле? Жана сиздер канча жашыңыздарда тааныштыңыздар эле деген суроо. Биз 2015 жашылык болсо 9-чу классты айтсак болот. Машыгуулар учурунда кандай кызыктуу окуялар болот дейт. Мисалы, биз Жоломондун социалдык тармактардан жасаган сальтоолорун көрүп келебиз да, түрлөрүн көрүп келебиз. Негизи буга үйрөткөн бирөө барбы же бул жөн гана кызыгуубу, ошол тууралуу айтсаңыз. Бул мен өзү кичинекей кезден бери сальтага кызыгам. Өзүм мага үйрөткөн эч ким жок. Мен көргөн нерсемди кызыгып, эгер бир кызыксам, аны үйрөнмөйүнчө кылыр мейим бар. Кылып өзүм акыры үйрөнүп алам. Кызыктуу окуялар. Нурбек жана Сальташ чыкты эле билесиң. Азиздин эсинде бар болуш керек, э? Сборлордо чогулуп, сборлордо чогулуп жүргөндө бир дос балабыз ушуп ойноткабыз, анан бир дос балабыз качып баратып бир темирде мындай темир турган. Менен качып баратып, артын карап качып баратып, мына тийгенде сальташ барып түшүп алганда, жана жерде бир саат күлүп отурганбыз. Айтып кетсем болот. Чындыгында машык учурларында жаракат алып калбаш үчүн дагы абайлап спортчулар ойношу керек. Аны дагы эсиңиздерге сала кетебиз. Чоңдор арасында чыгып жаткандан кийин эми чоң жоопкерчилик дагы бар. Жана кийинки суроого өтсөк, машыктыруучулар спортчунун ийгилик жаратуусундагы эң башкы ролдогу адамы да. Ушул дүйнө чемпионатына кетер алдында Хаким Махмудовдун үйүндө болуп машыгууларды жүргүзүптүрсүз, өзүңүз дагы айтып өттүңүз. Ошол тууралуу кененирээк айтсаңыз. Ушул мен Махмудов, Хаким Махмудович агайыма чоң терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Бул жеңишке ушу Хаким агайымдын салымы аябай чоң. Мени бул өзүнүн баласындай кылып, өзүнүн небересиндей кылып карайт. Мен үчүн көп деген нерселерди кылды. Сбор бүткөндөн кийин 5 күн бул жакта Бишкекте болуп, Хаким агайынын үйүнө жаттым. Хаким агай өзү карап, өзү весимди контролдоп, өзү мага күнүгө келип настрой берип, мага даават айтып, намаздарымды толуктап, мен үчүн көптөгөн дубаларды кылды. Мен үчүн түндө туруп намаз окуп дубаларды кылды. Хаким агайыма терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Жана Кыргызстандын башкы машыктыруучусу Экимбаев Азатка жана анын жардамчысы Карачылоков Азатага, Карачылоков Улуу агайга терең ыраазымын. Мен көптөгөн билбеген приемдорумду үйрөттү десем болот. Мага көптөгөн кеңештерин берип мени колдоп, мени аябай жакшы карады. Анын агайларымдын салымы абдан чоң десем болот бул жак. Негизи мен билишимче ички чемпионаттарда Хаким Махмудов агай мына ушул мелдештер болгондон кийин спортчунун мына ушул мелдештердеги кетирген катачылыктарынын үстүнөн иштегенди жакшы көрөт да. Анан кийин дүйнө чемпионатынан, балким Азия чемпионатынын финалында тулгандан кийин келгенде кандай сөздөрдү айтты? Мына могул жерден туура эмес кылдың, балким мойнуңду алдырып койдуң дегендер. Анткени Азия чемпионатынын финалында дагы Шота Танакура, ал эми дүйнө чемпионатында азербайжандык балбан орусча айтканда лампочка ыкмасын жасап кетти да. Ошого атайын азыр коргонуу тактикасын иштеп чыгып жатасызбы же ошол тууралуу машыктыруучу эмне деди? Ошо жаңы эле агайым үйүнөн келатам. Мен үчүн видеолорунду коюп, мына ашыпкаң бул жакта деп баардыгын көрсөткүлө атат.
Азия чемпионат Азияда да ушундай эле болгон. Башымды берип Ламчыга кетип калдым. Адан кийин агайым ашып катамдын үстүмөн иштеген. Күнүгө тренировкага барсам башымды, моюнумду качетип. Бирок дүйнө оюнда чемпионат мирада кайта эле ошо ашып кемде кайта эле кылып койдум. Кудайым буйруса бул катачылыгыма өзүм жакшылап иштеп, жакшы ыкма карама каршы жакшы ыкма үйрөнөм деп. Түшүнүктүү. Жана дүйнө чемпионатындагы эң татаал беттештердин бири бул түрк балбаны Экрем Өзтүркө каршы болду да. Өзтүрк ушул эрежеге ылайык келбеген бир ыкмаларды колдонгондугу тууралуу дагы сөздөр болду. Буга чейин ал денесине эмне сыйпанып шыбанып алган? Ошол тууралуу айтсаңыз. Бул денесине майсик ойнолганбы или майсик ойнолганбы чыкканда кармаганда аябай тайгалак болуп мен пирондорум ага жасалбай жаттым. Аябай тайгалак болуп судьяларга айтсам дагы судьялар көңүл бурган жок ага. Бирок улам Өзтүрктүн артына өтүп упай топтоого мүмкүнчүлүк болду же анын ушул асызыраак жагын таап алдыңызбы? Кандай өттү ошол? Асызыраак жагын таап алдым десем болот. Сырттан көргөндө чындыгында 55 килограмм салмакта деле сизден чоңураак спортчулар бар экенди көрүндү да. Ошол эле Өзтүрктү айтсак болобу? Жана азыр 60 салмакка которулуп жаткандан кийин мындан да чоңураак балбандар чыгышы мүмкүн. Жана олимпиадага карай жолдо кандай кыйынчылыктар күтүп турат деп ойлойсуз сизди? Олимпиадага карай жолдо бул оңой жол эмес. Аябай кыйын десем болот. Аябай буга кыйынчылыктын баарына дайын болушум керек. Бул жолду мен басып өтөм деп ойлойм. Аракет кылам, эмгек кылам. Кудайым буйруса алтын медаль болот деп ойлойм иншалла. Бизге бөлүнгөн дагы убакыт акырына жакындап барууда, андыктан алдыга койгон максаттар тууралуу айтып өтсөңүз. Азиз, кандай максаттарды коюп атасыз? Балким Жоломан сыяктуу ийгиликтерге дүйнө чемпионатына дагы жетесизби? Кудайым буйруса быйылкы чемпионат Кыргызстан жакшы настрой коюп жатабыз. Андан чоң дагы чоң өзүбүздүн мындай мечтабыз бар. Кудайым буйруса биздин деле олимпийский чемпион мира болушубузду каалайм өзүмдү. Ошо быйылкы чемпионат Кыргызстанда кудайым буйруса утсак биз дагы ошо чемпионат Азияга, чемпионат мирага иншалла кудай буйруса барабыз. Ооба, түшүнүктүү. Биз Азизге дагы чындыгында чоң албан ийгиликтерди каалайбыз. Жана акырында мына ушул кимге ыраазычылыктарды билдиресиздер? Эркин микрофон Жоломан. Ассалому алейкум кыргыз элим. Мени колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат, терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Жана мен өзүмдүн байкем Султан байкеге мени колдоп, мен мага демөөчү болуп бергенине, мага эчтекени айттырбай, мага витаминдеримди жана баардык мен неге мага жардам керек болуп атса, мага баардыгын алып берип, мага мени колдогонуна Султан байкеме чоң терең ыраазычылыгын билдиргим келет. Сизге Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактысын берсин сизге. Жана кыргыз элим, баарыңыздарга салам. Сиздерди баарыңыздарды жакшы көрөм ар бириңиздерди. Мени колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат. Түшүнүктүү. Чындыгында биздин студияга келип кызыктуу маек куруп бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдирмекчибиз. Мындан ары дагы рекорд артынан рекордду жаңыртып кыргыз элин сүйүндүрө бериңиздер дейли. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студияда жакында эле өткөн дүйнө чемпионатындагы 55 килограмм салмакта күмүш медалды алган Жоломан Шаршенбеков болду. Жана ошондой эле анын жакын досу, спорттук чебери Азиз Замиров болду. КТРК Спорт каналы менен бирге болуңуздар. Арена теле долбоору дагы да болсо улант. Сиздер менен мен Зайрат Эсенбай болдум.